Ата, ушу чет мамлекетке барып жашасак болбойбу? Чет мамлекет дейсиң да, аякта эмне бар экен? Эмне бар аякта? Аякта кызыктуу, кооз жашоо жакшы да. Кооз, жакшы жашоо деп. Эй, мен сага бир анекдот айтып берейинби? Эмне анекдот, айтыңызчы, эй. Мен сага бир курт жөнүндө анекдот айтып берейинчи. Куртту билесиңби? Жөрмөлөгөн курттар болот го. Курттун баласы атасына айтыптыр да: «Ата, алманын ичи таттуу болобу?» — дептир да. Анан баягы атасы: «Ооба да, алманын ичи деген аябай таттуу болот, ширин болот», — десе, баягы баласы: «А абрикостун ичичи?» — дептир да. «Абрикостун ичи алмадан да таттуу болот, аябай ширин болот. Ал абрикос деген абрикос да, ал таттуу болот да», — десе, баласы: «Анан эмне экөөбүз бокто жашап атабыз?» — дептир да. Анда атасы: «Эми мамлекет деген мамлекет да, өз жериңде жашагандай болобу?» — деп коет.